الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. Бисмиллахи рахмани рахим, ассалату вассаламу ала расулилла, амма бад. Урматтуу жамаат, урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, ушундай ыйык Рамазан айында Медер агабызга дагы үй баштаган элек. Альхамдулилля, Алланын жардамы, Алла субхана тааланын фазлы карамы менен бүгүн Медер агабыздын үйүнүн ачылышы болуп жатат. Азыр биз сөздү Кызыл Кыя шаарынын имам хатиби Мукадас Тамалага берели, иншалла. Ушул спонсорлорго, ушул ишке жардам берген жалпы момун мусулмандарга дуа кылып кетсин, иншалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Мына бүгүн мусулмандардын эң бир касиеттүү болгон күнү — жума күн. Бүгүн бизде дагы бир ушундай бир кубанычтуу окуя болду. Мына бүгүн жума күн, жума намазы окугандан кийин Кызыл Кыя шаарында мына ушундай бир заманбап бир үй салынып, ушунун ачылуу аземинде турабыз. Бул үй кандай үй? Бул шариятта көрсөткөндөй кайрымдуулук иретинде мына ушул Медер балабызга атайын арнап, атайын ушул Кызыл Кыя шаарынын жана башка Төлөс жана башка жердеги баардык мусулмандар кол кабыш кылып, жардам берип, демөөрчүлүк кылып, «Ыйман аманат» деген бир фонд бар. Мунун жетекчиси мына Али балабыз болот. Мына ушу Али балабыздын жетекчилигинде ошол фонд аркылуу мына ушул үй мына курулуп бүттү. Рамазанда башталган эди, мына бүгүн курулуп, шуну ачылуу аземинде турат экенбиз. Биринчиден, Аллахым, ушу касиеттүү болгон күндүн урматына мына ушул үйдү салууда баш көз болгон ушу Али балабызга, ушул «Ыйман аманат» фондуда иштегендерге жана ушулардын суранышыга макул болуп, каерде жүрбөсүн өздөрүнүн жардам колун сунуп, колунан келишинче акчалай болсун, материалдык жардам болсун, оозеки жардам болсун, кандай болсо дагы ушуга көмөк көрсөткөн демөөрчүлөр, сиздерден Алла ыраазы болсун. Тапканыңыздар ушундай дайым жакшылыктарга насип кылсын. Кудай буюрса, бул жакшылыктарыңыздарды бул дүйнөдө дагы көрөсүздөр ва акыретте дагы көрөсүздөр. Албетте, буга көптөгөн далилдер бар. Каерде жүрбөңүздөр, ишиңиз ийгиликтүү болсун, дайым Алла Таала колдоп жүрсүн. Али, сага дагы ден соолук берип, мына ушундай жакшылык иштерде баш көз болуп жүрө бергин. Мына Алиге жардам берип, баш көз болуп жүрүшкөн мына өзүбүздүн мына шагирт балдарыбыз, силерге дагы Алла ыраазы болсун. Дайым мына ушундай жакшылыктарда баш көз болуп жүрө бергиле. Медер балам, сага дагы ден соолук берсин, ушинтип Алла жолунда жүрө бергин. Энди Алла Таала ошо анча бир оору берген экен, буга мына сабыр кылып, дайым ушу мечитте ибадат кылып жүрөсүң, дуа кылып жүрөсүң. Мына биз дайым сен менен биргебиз. Мындан кийин дагы ушундай жакшылыктар боло берсин, балам. Алла ооруңа шипа берсин. Сенин жакындарыңа, мына апаларыңа, эжелериңе, туугандарыңа дагы Алла Таала мындан кийин дагы жакшылыктар берсин. Мына ушу кыздарыбыздан бактылуу болсун, ушул үй куттуу болсун, ушул үйдө дайым өнүп өскүлө, ушул жерде дайым жакшылыктар болсун, ушул жерде дайым Куран тилават болсун, намаздар окулунсун. Алла Таала дагы бир жолу ушуну уюштургандарга, жардам бергендерге Алла өзү мукафатыны, белегини берген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Энди мына ушу баардыгыбыз мына ушул үйдү бир көрөлүк, ичи кандай экен. Анан ошо үйдүн ичинде дагы бир дуа кылабыз. Мына эже атайын ушу демөөрчүлүк кылгандарга энди ар бирге чакырып, бул жерге мүмкүнчүлүк жок экен. Мына ушу Али балабызга ушу өз колу менен ушу ак калпагын кийгизип койсун. Мына ушул дагы бир ыраазычылыктын бир белгиси болуп калынат. Баракалла. Алла Таала мына ушуну демөөрчүлүк кылгандарга, ушуга баш көз болгондорго Алла Таала ден соолук, иштерине ийгилик берсин. Мына Медер балам, сага дагы ден соолук берсин, ушу ибадаттарын кабыл кылсын, дуаларыңды кабыл кылсын. Дайым ушул үйүңдө куттуу болуп, ушул жерде жакшылыктар болсун. Ушул жерде мына ушу кыздар менен, өзүңдүн жакындарың менен жакшылыктарды көргүн. Бирахматика я архамар рахимин. Аллаху акбар. Баракалла. Куллубасына, балам. Баракалла, баракалла. Баракалла, балам. Анан ичкериге киребиз энди. Аллаху акбар, ла илаха иллаллаху, аллаху акбар, аллаху акбар, ва лиллахил хамд. Аллах Таала шу үйдү ак жол той кылгын, ушул жерде дайым ибадаттар болсун, Куран тилаваттар болсун, дайым жакшылыктар болсун. Бисмиллахир рахманир рахим. Кана, кестиңизби? Кана, бисмиллахир. Кана, сен өзүң биринчи баштагын, жүр, балам. Ап баракка, мына сенин үйүңдө, сенен кийин биз кирелик. Алла шу үйүңдү куттуу кылсын. Бисмиллахир рахманир рахим. Баракалла. Мына үч комнат экен. Өтө жакшы, кеңири, евро ремонт экен. Баракалла. Алла Таала ушунда дайым жакшылыктарды кылсын. Баракалла. Келиң, эжем, айтайын. Бир дуа кылып. Сиз дагы бир дуа бериңизчи. Келиң. Амин. Ден соолук берсин, үй менен түз болгула. Жардам бергениңе рахмат, рахмат. Амин. Амин. Жардам берсин, рахмат, рахмат. Алла. Алла. Баракалла, рахмат. Милован апа, сүйүнүң, кубаның. Амин. Баракалла. Кел, Медер, мына жерге келип отур, мен алдыма. Кел, устазың алла. Сен, Медер, сен дагы бир дуа кылып кой энди, а? Мына ушу жардам бергендерге, баш көз болгондорго, а, Медер, жардам берип койгон. Амин. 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 Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hanan, Ya Manan, Ya Zeyyan, Amin. Өзүң көрүп билип турасың. Мен ажыз. Амин. Алла. Шүкүрлөр болсун. Баракалла, баракалла. Салам алейкум. Баракалла. Салам алейкум. Күнү ачылыш аземини кылдык. Алла Таала шу үйдү куттуу, берекелүү кылсын. Шуга демөөрчүлүк кылгандарга, баш көз болгондоргодан Алла Таала жаннатта ушундай бир жакшы жакшы касырларды насип койгон болсун. Бул балабыз дайым намазды окуп, мачитте жүргөн балдардан. Үйүң куттуу болсун, балам. Амин. Алла насип кылсын. Алла. Амин. Майли, кызым. А?